Бишкек шаарынын Учкун кичи районунун Ауэзов көчөсүндө Аламүдүн 1 кичи районуна жакын жерде КамАЗ үлгүсүндөгү унаа өрттөнүп кетти. Анда жабыркагандар жок. Кырсык болгондо өрт өчүрүүчү кызматына кабарланды. Бирок өрт өчүрүүчүлөр келгенге чейин КамАЗ дээрлик күйүп бүтүп калды, дейт окурман. КамАЗ өрттөнүп атат Аламүдүн 1 жакта, эме, Учкун деген жерде, Чолпон-Атовский улица. КамАЗ өрттөнүп бүтөйүн деп калды, баш жагы өрттөнүп атат. Азыр бак жарылат. Пожарга чалды, жок, 15 мүнөт, 20 мүнөт болду, келе элек. Элдер күтүп атат. Пожар өчүп, күйүп бүткөндөн кийин келет. 20 мүнөттөн бери пожарды күтүп атабыз, келбей атат. Бак жарылат азыр.